Бисмиллахи рахмани рахим. Үй бүлөнүн туруктуу болуусу, ар бир үй бүлөнүн бактылуу болуусу көптөгөн курбанчылыктарга муктаж. Ошолордун ичинде өзгөчө эркек адамды бактылуу кылыш үчүн аял тараптан бир нече курбанчылыктар же болбосо бир нече өзгөчөлүктөр керек. Ошондо эркек өзүндө болгон күч кубатты, өзүндө болгон мүмкүнчүлүктүн баардыгын ошол аял затына, өзүнүн аялына, үй бүлөсүнө жумшайт, жүрөгүнөн берилип калат. Демек, эркектин да жүрөгүнүн ачкычтары бар. Ал үч нерсе. Алардын эң эле биринчиси — эркектин көзү түшкөн жерге көңүл буруу. Бул нерсени сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы хадистеринде айтып кеткен, илим дагы бүгүнкү күндө бул нерсени тастыктап турат. Пайгамбарыбыз айтат: жакшы аял, салиха аял, эгерде ага күйөөсү караса, аны сүйүндүргөн, бактылуу кылган аял дейт. Бүгүнкү күндө илим изилдеп чыгып, бул нерсени мындай дейт: эгерде эркек үйгө келгенде же болбосо аялынан сулуулукту, жакшы нерсени гана көрсө, анда бул нерсе анын акылында ушундай түшүнүк берет экен. Эркектин акылында ушундай түшүнүк берет экен: бул аял мени сыйлайт, урматтайт, кадырлайт, барктайт деген түшүнүктү берет экен. Демек, аялдын эркек тарапка кылган эң эле биринчиси — анын көзүнө көңүл буруу. Эркек жакшы нерсени көрсө, сулуулукту көрсө, жүрөгүндө тынчтык пайда болуп, бул аял мени сыйлайт экен, урматтайт экен, кадырлайт экен, барктайт экен деп анын жүрөгү ачылат. Экинчиси — эркектин өзүнө гана болгон аралыкты сактоо. Кээде эркек ойлонот, өзүнчө ойлонуп отуруп калат, өзүнчө ойлонуп жаткысы келет. Кээде достору менен, туугандары менен отургусу келет, достору менен бир жака барып келгиси келет. Ошол убакта аял эркекке эркиндик бериш керек. Аны кыспастан, аны кыйнабастан эркиндик берсе, ошондо ал эркек мени бул аял сыйлайт, кадырлайт, барктайт деп ал эркектин жүрөгү ачылат эркиндикте болсо. Ал эми үчүнчүсү — аял менен эркектин ортосунда болгон мамилени экөө келишип, сүйлөшүп, такташып алуу. Качан, кандай кылабыз, кайсы убакта кандай мамиле кылабыз, кайсыл нерселер мага жагат, кайсыл нерселер сага жакпайт. Эркекке жаккан нерселерди, жакпаган нерселерди аялы сурап, тактап, келишип алыш керек. Ушул нерселерди мага жагат, ушул нерселер мага жакпайт деп. Эгерде ушул үч нерсеге аял көңүл бурса, эркектин жүрөгү ачылып, жашоого болгон үмүтү ашып, ар бир кылган ишини жүрөгү менен берилип кылып, ар дайым бактылуу жашаганга, колунан келген баардык нерсени ушул аялга арнаганга аракет кылат. Алла Таалам баарыбызды бактылуу, ынтымактуу, сүйүктүү үй бүлөлөрдөн кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.